Көзөпөсүн танкалардын каранын чурулдатып, чегирткесин бакасын. Бейпил күндөр, эркин күндөр жашасын. Дал ушундай эркиндикте, бейпилдикте биздин силерге окшогон эр жүрөк, баатыр балбандарыбыз бар. Өкмөрүн деңгээлин көтөрүштүн келип бере аласыздар. Терең ыраазычылык билдиребиз жалпы Көк бөрү федерациясынын атынан. Анан бул оюндун бирден бир максатын жогоруда агаларыбыз баса белгилеп айтып өттү. Андан сырткары кошумчалай кетүүчү жагдай, ушул оюн аркылуу көмүскөдө көрүнбөй жаткан биздин оюнчуларыбызды, чыгып келе жаткан жаш, келечектен көптү үмүттөндүргөн мыкты көк бөрүчүлөрдү өстүрүү максатында уюштурулуп жатат. Биз ушундай оюнду Теңир тоолуу жергебиздин өзүндө өткөрүшүбүз керек эле, бирок ат майданынын жоктугуна байланыштуу ушундай жагдайга туш болуп атабыз. Кудай буюрса, азыркы күндө Көк бөрү федерациясы ушул маселенин үстүндө иштеп, кудай буюрса, 2025-жылдан баштап ат майданга салууга аракет иштери жүрүүдө. Ал жеке эле биздин колубуздан келбейт экен. Жабыла көтөргөн жүк жеңил болот дейт. Жалпыбыз ушул тилек кылалы: пенденин оозунда болсо, кудайдын кулагында дейт. Кудай буюрса, ошол ат майданды чечүүгө иштер башталды. 2026-жылы ушул оюнду өзүбүздүн ат майданында өткөрсөк.